Жети канча болот? Новости, жаңылык канчада болот ошондо? Байке, «Пятница» каналбы деп. Ата, көрсөтпөйт. У нас нет вулканов, тайфунов, таких стихийных бедствий. Пады, сели, паводки, подтопления, лавины, прорывы опасности. Перечислены, какие стихийные бедствия происходили, сколько погиб, пострадало, нет, сначала сколько снег тает, дожди, да, и вот эта земля, гора намок, эти люди вот будут подвержены этой опасности. Это карта лавинной опасности. Ну, раз у нас везде горы, то вот этот период, это осень, зима, весна сейчас, да, это выпадание, когда снега, и вот эти вот на поверхность, и оттуда мы живем, у нас, конечно, и наши дома могут разрушить. Точного количества мы сейчас не знаем, но работу нужно вести, потому что это очень большая угроза от этих вот подтрясений. То есть, посмотрите, на карте видно, наша территория вся подвержена землетрясениям. И вот там было сильное землетрясение, 8 баллов, погибло 75 человек, 42 ребенка. Подняла цунами 10 метров волна, эта волна пошла на Японию. Это вот все последствия землетрясения, это вот село Нура, Ошской области, о котором я говорила. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан түзүлгөн жерлерге барып окутуу мерчеминин негизинде 6-февралдан 15-февралга чейин биздин окуу борборунан кызматкерлери тарабынан жергиликтүү калкты, окуучуларды жана кызматкерлерди ар кандай кырдаалдарда кандай кыймыл аракеттерди аткарыш керек, мисалы, ар түрдүү кырдаалдарга, жер титирөө, өрт кесепетинен жана ар түрдүү, ну, стихийный бедствие болгондо кандай өздөрүн алып жүрүш керек и кандай нерселерди жасаш керек, ошол боюнча биздин борбордун кызматкерлери жерлерге барып, ушундай окутуу сабактарын окутуп жатабыз. Согласно плану выездных занятий, утвержденных Министерством чрезвычайной ситуации Кыргызской Республики, у нас начинаются выездные занятия для некоторых категорий лиц: для учеников, для рабочего персонала и для населения. В случае их действий, в случае возникновения разного вида чрезвычайной ситуации, как землетрясение, пожар, сели, оползни. Наши сотрудники Центра подготовки и переподготовки специалистов гражданской защиты при Министерстве чрезвычайной ситуации выезжают на место проведения занятий в разные уголки нашего города и проводятся с местными населениями, учениками и рабочими персоналами занятия, практические занятия и теоретические занятия. Бүгүн биздин Биринчи Май районунда, Бишкек шаарында № 83 орто мектебинде Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан уюштурулган, ошол жактын кишилери келип, биздин окуучуларыбызга жана ушул жерде бизде жашаган тургундарыбызга ушу өзгөчө кырдаалдар боюнча аябай жакшы түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Менин оюмча, бул аябай балдарга да аябай жакшы таасир калтырды. Балдардын баары аябай кандай ыраазы болуп чыгышты. Менимче, бул өзгөчө кырдаалдар боюнча ушундай түшүндүрүү иштери аябай көп жүрсө алдын ала, менимче, ошо бизге жакшы болот деп ойлойм да.